Дагы бир маселе, могу арабтарды туурап кийинип деген боюнча мен да көпкө ойлондум. Чындап эле, биз Кыргыздын кийимдерин биз кийбейби? арабтарды туурап атабызбы деп мен да карадым да. Анан карасам, биз арабтарды туурабайт экенбиз. Чындыгында биз ата бабаларыбыздын эле кийимин кийет экенбиз, алардын сакалын коет экенбиз. Болгону биздин азыркы заманбап демократ эжекелерибиз аны унутуп калган окшойт да, көрбөйт экен. Мисалы үчүн, мен кыргыздын эле кийимин кийбейсиңерби, кыргыздай эле жүрбөйсүңөрбү десем, үстүндө бир кыргыздын жиби жок. Мынау кытайдыкы, мынау европаныкы. Биз европалашып кеттик деп айтпай атабыз го. Тилибиз орустуку, орусташып кеттик дебейбиз го. Эми кыздарыбыз жоолук салынып калса эле, арабташып кеттик дейбиз. Арабташмактан инопланетян болуп кетсек дагы, ден соолугу чың болсо, бузулбай жүрсө, эмнеге албашыбыз керек аны? Арабташтык десек эле, биз арзана беребиз. Эмнеге биз арзанбайбыз? Эй, мынау голубойлордун мекени болгон Американын кийимин кийип жүрөбүз дегенге эмнеге арзанбайбыз? Эмнеге биз атасына эрге тийген кыздардын мамлекетинин кийимин кийип жүрөбүз деп арзанбайбыз? Кана, үстүңүздө бир кыргыздын кийими жок. Анан кыргызча эле кийинбейсиңерби десеңер, мен айтам: биринчи кийинбейсиңерби, элечекти оробойсуңарбы, салбайсыңарбы, белдемчини кымтыбайсыңарбы, анан сүйлөсөңөр, мен ыйба кылбаймынбы, биздин байбиче го деп тебетей мылдый кылбаймынбы. Үстүңөрдө эчтеке жок, өзүңөр жылаңачсыңар. Анан кийин эптеп бир нерсе кылып жабынып алса, ону арабтыкы болуп кетти.